Торт, сладость, баардыгын жеке менчик ишканалар жейт экен, сөөгүн мэрия жейт экен да. 10 күнүн ичинде за свой счет полный жасасын, ремонтун бүтүрсүн, евроремонт кылсын, моундай кылып сыртын сары таш кылсын, могулардын эшиктерин оңдосун, иштерин оңдосун, а то кетет жумуштан. Бул айылда жок мындай решетка. Эй, Оштун центри. Могу эмне болгон здание, могу эмне? Улантысы. Я. Ушул айып улантысы эле. Кара, могуларды бир оңдош керек. А мынабучу стройматериалды, базарларды бир иретке келтириш керек да. Биз көрүнгөн жерде буякта цемент сатат, биякта автомойка, биякта алма сатат. Ошону бир иретке келтириш керек да. Мына жолдун боюнда мынаны алдырып, башка жака койсун. Ана карачы, мына жолдун бою арка жагына койсун. Түшүндүңөрбү? Тетиги зданиялардын фасадтарын оңдош керек. Тетиги зданияны эмен заборун оңдош керек. Көрдүңбү? Мына. Ушуларды бир карай бербейсизби өзүңөр деле, балдар, ай? Могу автомойканы эле жакшынакай кылып, мына кара. Могу үстүнө, я. Ооба, бул жак боюнча иш алып кетчилик чынында. Себеби АТР менен быйыл шаарга эме өттү да. Бат бат. Могуну караңыз, мына бардак, мына кара. Айылда да мындай жок да, айылда мындай жок. Могу чыгып турат, мынакей, караңыз мына. Канча чыгып турат, кадамдаңызчы. Мына 6 метр чыгып турат. Могу карагыла эртең. Фасадка иштешибиз керек болуп атат, жигиттер. Фасад, фасад. Кара, мына. Вообще тротуарда турат. Мына створда могу турабы? Ай. Ай. Ооба. Мында даже эмес элечи, бул тура берсин бул. Алса болчу. Могу жакшынакай экен, э. Облик жакшы, могуларды алдырып койгула. Так. Эмеге, байшы түшүндүңүз, а? Мону Толкун, Дастан. Могуларды макул көрдүңөрбү мына? Сразу көрүп угуп атам деп койсоңор, мына көрүп атам деп койсоңор. Мен да ошону айтам да, өздөрүнүн участогу бар, ушу биздики эле жолго чыга берет да. Мошкалардын баардыгы мына өзүнө эмеңе оңдо дебейликпи, кара. Парковка катары колдонот, парковка келет, машинесин коет клиенттер. Тротуарын көрсөтүп берели. Общий бир тротуар салышсын да лотоктор менен. Ай. Благоустройство, бак да жок биякта. Бак да жок, кара, бир да багы жок. Могу бак куруп тур мынакей, э. Так, макул, карагыла ушунучу. Могуларчы? Лестницаларынан бир линия. Ооба, лестницаларына бир битке коюп бергиле. Могу шаштыгын алдырыш керек. Мына навесин алдырыш керек, мына көрдүңбү мына? Навесин алдыргыла, могуну алдыргыла, мына кара. Тротуарда турушат. Ооба. Мына кара, мына. Очок, самсагана кара, могу чирип кетиптир, мына карачы. Мына козырёгун дагы карап туруп, вот наркы менен бирдей единый облик кылып бергиле. Сонун болуп жарыктанып турсун. Түшүндүңөр, а? Так. Ушул могу караш керек. Территориясы макулбу? Так, мына жерден биздин жер, мынау жер. Я. Так, аренда төлөйбү? Бул парковкасына чакырганыбызда келбей коюшкан. Все, чакыр дагы, на контроль возьми. Түшүндүңбү сен? Эртең понедельник күнү мага айтасың. Так, мына Экспресс Май, Мега, Оникс, Форум, а, Формула экен, э? Могу баардыгын санап бергиле. Монча квадрат муниципальный жер эмесин төлөйсүң. Эгер төлөбөсө, анда тосуп койгула маягын. Маягын тосуп койгула дагы, иштете берсин. Гостевая парковка деген тариф бар. Ооба, тариф бар мынакей. Тетигилерде бүт бар. Могу рядты до конца карагыла. До конца, тияктан до конца карагыла дагы мына. Если не нравится ему, мынакей, бул канча жери бар? Монун жериби? Я. Монун ар жагы мунуку, все болду, тосуп койгула дагы, иштете берсин. Монду баннер менен тосуп койгула. Попробуй, пусть попробует без стоянки работать. Мынакей, эмете атабы, иштетип атабы, төлөсүн акчасын, эч кандай маселе жок. Туурабы, Адилет? Мына акчанын баардыгы жатат. Акча жок дейсиңер. Кадамда. Тротуарга чейин эсеп. Я. 8би? Могун эме автопрофилин биягынан санайм. Канча экен? Тетик кадамда канча? Болду. Болду, болду. Эй. 8ден 8ге 10, 80 квадрат метр. Эме ким? 80 квадрат метрге стоянка канча төлөш керек? Нормально. Ну, приблизительно канча төлөш керек? Айына квадрат метрине жараша гостевая парковка деп бир 10 миңден өйдө чыгат да. Мынакей, мынакей 10 миң, 20 миң, 30 миң, 40, мына 100 миң жатат. Чыгып калат. 100 миң сом жатат. Мынакей акча. Акчабыз турат өзүнүн акчабыз мына. Колубузда турат. Ар кимден суранасыңар. Түшүндүңөр, а? До конца могу тиякта Али повардан баштадыкпы, до конца полностью арендага отургузгула. Так, могунучу створ полностью тоже на аренду. Аренда төлөсүн. Эгер төлөбөйбү, мону тосуп койгула. Все, стоянканы алып коюп, пусть попробует работать. Көрөбүз кантип иштеген без стоянки. Аккуратно келип сүйлөшүш керек, макулбу? Тандырды алынсын, кара. Мыналар алынсын мынакей. Ооба, могу сөрүлөр, тапчандарды карагыла. Мына кара, баары чыгып алган. Мына брусчатканы жакшы кылып тур, көрдүңөрбү? Бул жерге аренда төлөйбү? А? Ай, бул, видишь, бул төлөйт, наркы төлөбөйт. Ай. Мына көрдүңбү? Мына жерге чейин чыкканда булар. Мына кара. Мына створ. Төлөбөйбү? Төлөбөйт. Мына биздин жер, кара, мына 10 миң биякта жатат, 15 миң сом. Мондай кылып тосуп кой, төлөбөйм десе. Иштеп көрсүн, эртең чуркап барат сагачы. Толкун, Дастан деп эки бетинен кучактап алып өбөт, сеничи, ачып бер, пожалуйста, мен төлөйм деп. Байшевич. Мына булар менен уруштун, талаштын кереги жок. Акырын эле мына створдон тосуп койгула, келип түшүндүрүп айт: уважаемый, могу сиздин жериңиз, могу жерди сиз колдонуп атасыз. Канча жылдан бери колдой, срогун санагыла, 1 жыл, 2 жыл, 5 жылдыгын кошкула, 5 жылдыгын могу төлөй. Жок, жаап койгула, а эртең барып силерди өбөт. Толкун, Дастан деп эки бетиңен кучактап алып өбөт силердичи. Ачып бер, пожалуйста, төлөйм канча десеңер деп. А без стоянкалар иштеше албайт. Түшүндүңөр, а? Давайте. Ушу ушундай эмелерди, информациялар сиз берсеңиз, бербейсиз сизчи? Биз толук маалымат бергенбиз. Аябай бардак. Мына кара. Тети контейнерди алсын, могу навести алсын, мына мусорду алгыла. Макулбу? Бул милициякана. А, милициякана, мейли, милициякана калсын. Бияк тазаланган өткөндө. А, могучу алынбап турго. Тазалап алып атат. Жок, кана тазалаган, уже бир ай болду го тазалаган. Мына алсын мына. Кара, мына бардак болуп кетиптир. Мына кара, бат баттан кара, бардак кылып таштап коюптур. Так, бага Байшевич. Могу бүгүн течение алдыргыла. Могуну түшүндүңбү? Течение алдырып, кара, мына бардак кылып таштап коюптур. Тетиги кара, беспорядок. Алып бүгүн мага отчет жибересиңер, макулбу? Все. Могуну бир караш керек экен. Абай. Озеленение карачы. Шашнакай кылып. Эртең жапжашыл болот. Мыналар полный көгөрөт. Котельный орошение болгон. Да? Котельный орошение жапжашыл болот. Мухаммед кандай? Мухаммед беле? Ооба. Сен уйкуң бузулду да, Мухаммед? Мына кара жолду. Байшевич. Моундагы, моуну бүгүн бүтү кач. Бүгүн. Так, бүгүн бүтүрүп мага видеоотчет таштайсың. Түшүндүңбү? Срочно, срочно. Кара, эртең талкаланып эч нерсе калбай калат. Мояка чейин оңдоп кое берчи. Эки түп, үч түп тетеге чейин бүгүн бакты тигип отчет бересиң, макулбу? Бак тик могу жерге. Остановкалардын баарын туура эмес курупсуңар да. Азыр жерге автобус токтойт, бияка пробка. Мындай ичкерээк киргизип, мындай кармашкасы менен жасаш керек болчу да. Мореки трассачы, жигиттер. Правительственный трассада чоңдор келсе, коноктор келсе, ушул жол менен жүрөт, туурабы? Ушуну биз тетиги Манастын эмесине чейин, круговойуна чейин катуураак карашыбыз керек да. Катуураак карашыбыз керек. В смысле, порядок болуш керек деген. Мына бактардын баарын жаңылашыбыз керек. Азамат, Баары чыгып кеткен. Я, Чыгып кеткен. чыкканбы, биз карап бергиле. Чыгып кеткен. Карап бергиле, сразу келип, ченеп, границасын, кызыл сызыгын сызып бергиле. Беребиз. Жарайт. Байшевич, Толкун, Азамат, карагыла, макулбу? Могуну кара, тротуар жок, кара. Мына көрдүң, чистейший бардак мына. Мир постоянный бардак мына кара. Так, тетиги мына гвоздь деп турат го. Ошонун арт жагы да кызыл линиячы. Ооба. Чыгып кеткен бул. Я. Жыгач базар. Ооба, баарын карагыла. Тетиги чейин карап, тазалап, алдын озеленение кылсын. Бактары тиксин, гүлдөрдү тиксин. Быйыл 100 000 түп роза. Ооба, единый проект. Мына кара, мына. Ош темир базары. Мына мына жерди, мына жер биздин тетиге чейин. Мына биздин жер мынакей. Кара, почти 3 соток экен, 300 квадрат. Толкун. Мына 300 квадратты санагыла. 5 жылда канча акча болот? Мойнуна илгиле. Төлөп берсин. Мына көрдүң? Мына. Мына биздин жер, мэриянын жери, муниципалитеттин жери. Мына акча жатат. Могу мыйзамсыз болсо керек, а? Карайбыз. Я. Карайбыз. Кара линияны. Высоковольтный линия кем? Артка жылдырсын, көрдүңөрбү? Документтерин карагыла. Мына, мына да биздин жер. Толкун. Санагыла, түшүндүңбү? Мына тет арт жагынан санагыла да, канча квадрат биздин жерде отурат. 5 жылдык эсептеп мойнуна салгыла, төлөсүн. Биздин жерби? Я. Муниципальный жер. Так, видишь, вот. Мына кара, бардак болуп атат биздин жер. Кайсы жерде мэриянын жери болсо, бардак да. Эч ким карабайт. Эч ким карабайт. Мамлекеттин ишканасын эч ким карабайт да. Так, эмне кылып иштетсек болот бу жерде? Карай, айткыла. Так, могу баягы каптал кетиш керек, туурабы мына? Шлифовка диск дейт, покраска дейт. Мону буяка кетиш керек, туурабы? Чыккан жерин алып туруп, анан биягын уже. Могул жерди иштетпейликпи? Биздин жер. Давайте, эмне кылсак болот бул жерде? Под высоковольтный только аллея сыяктуу эле бир аз. Давайте озеленение кылып коелу канда. Келгиле, эметели. Кара. Давайте, могу фасадын оңдосун. Макулбу? Могу фасадын оңдосун, бул жерде порядок приводить этели. Бул корук зонанын астын зеленка кылалы, себеби биз документ бере албайбыз, булар, соответственно, аренда ала албайт. А корук зонанын тышкары жерин стоянкага биз карап. Макул, предложение бергиле. Бер, сунуш бергиле, көрөлү. Макулбу? Бул жерди бүгүн Бүгүн Наваи мен эртең. Эртең, э? Понедельник бүтөбүз. Понедельник бүтсө, вторник, средадан баштагыла. Предписанияны бергиле келип. Так, баштап, бүтүрүп, жылдырып, мынаны единый базар деп сонун кылып жазып, жана Россияда бар го, строительный базар деле жанагындай сонун болот. Ошондой кылып жасап бергиле, макулбу? Мону биздики, так, среда. Келе жаткан неделя до конца бүтүш керек. Түшүндүңөр, э? А. Могун заборун да кошуп, э? Бул троллейбус киргизебиз. Бул биздикиби? Все, алгыла, биздики болсо эле алсын, алынсын. Тротуар жок, көрдүңөр да. Могу жылдыргыла 1-2 метр нар жака. Тротуар ачылсын. Могуларды актап, сырдап, могу заборду жылдырып, мына бактарды кыйып, именно ушу проектный трассага иштешибиз керек да. Эме, Азамат Каныбекович, ушуну катуураак иштеп бериңиз. Именно эти круговойго чейин. Азыр көрсөтөм, круговойдон ары солго бурулганда эменики, Кара Суунун жери экен. Алар менен де сүйлөшүп, алар экпесе, анда биз өзүбүз эгип беришибиз керек. Бул автобаза да. Саламат, кандай, жакшысызбы? Так, могу биздин жер, а? Үчү бер бардак. Саламат. Кандай, кана жетекчиң? А? А, эме кеткен, а? Ооба. Ай. Могу сага отдельно келебиз, ким? Сага отдельно келип текшеребиз силердичи. Могу жерди карагыла, макулбу? Атың ким эле сен? Дидарбек, эксплуатация бөлүмү. Ай, могу карама бардакты. Мына көрдүңбү, могу бактарды кыйып, ордуна жакшы бак эккиле. Мына гүлдөр тигилсин. Лотокту койгула. Так, бу ким, кайсы отдел? Биз. Сиз, а? Так, көрдүңүз, а? Мына баарды иретке келтирип, могуларды кыйып, мына брусчатка баскыла. Бул эмеби, стоянкабы? А, бул да биздин жер. Тет заборду киргизесиңер. Бул жетекчи келгенде мага алып кир, өзүм түшүндүрүп айтайын. Бу брусчатка басып, мына жакта кара. Могу гүлдөн тиккиле, түшүндүңбү? Гүл тиккиле. Карама, токой. Буга карасаң, сен үйүң ушундайбы? Сен үйүңүн ичинде роза тигилип турса керек, көчөттөр тигилип турса керек. Чабып койсо, сен ушу ишиң да, наның да. Ушул жерден багып атасың үй бүлөңдү, карабайсың мына көзүңдү ачып. Көрдүңбү мына? Мону алып, тияктан баштап эмелерди тигип, же болбосо берге мындай бактын кереги жок. Гүлдөрдү тигип таштаган эки бет. Гүлдөрдү газ эметип, газондорду сээп салгыла сонун кылып. Брусчаткаларды басып, могу жерге ограждение кылып, мыкты кылып коюш керек. Азыр биз мындай качабызбы? Качканда ошого карап туруп, эме, ким? Азамат, могу жерди карап бер, макулбу? Чийип көрсөтүп беребиз каяка керек. Силер эме, Байшевич, дизайнер алгылачы, дизайнер. Алгылачы, өзүбүз отдел ачпайлыкпы? Бул бир жолу эме салдык го муну грузить этипчи. Давайте бир дизайнер алайлык, архитектор балдарын алайлык. Эмелерде бизде сиздин отделиңизде канча бала иштейт? Бешөө. Ошолордун баардыгын эмелерин көрсөтүп бериңизчи мага, дипломдорун, эмне болгон балдар. Буга архитектор керек, дизайнер керек. Оларды оңдойт болчумун, аларды карап. Карама, бардак, токой, мына карачы. Көрдүңбү мына? Кадамда тетиякка чейин. Нурсултан, кадамда. Болду, ошол жерге чейин. Алтыга канча, 200 метр чыгабы, 100 чыгабы? Мынакей, мына акча жатат, Толкун, мына акча жатат могул жерде. Бул жерде айына могучу бери дегенде бир 30 000 төлөш керек, 40 000. Мына акча полностью тазалагыла, арендасын отуруп санап бергиле, арендасын айткыла, монча иштеттиң, монча деп. Карачы, бардак, мына карачы, я. Төлөшкөн булар. Төлөшкөнбү? Дагы карагыла анда, төлөшкөнсө төлө. Прокуратуранын талабы менен төлөттүргөнбүз. Ай. Мына бардак, кара, чистейший бардак, селода, шаардын кире бериши. Коноктор келсе, ушул жол менен жүрөт. Так, могулар баардык эмедеби? Кызыл линияда турушабы? Я. Кызыл линияда турабы, все, баары алгыла. Алып, тазалап, сонун кылып артка жылсын, сонун кылып облик кылып бергиле. Буяктарды брусчатка бассын и бак тиксин. Кененирээк зеленый зонада алып коелучу. Я. Кененирээк зеленый. Зеленый зона сөзсүз, зеленый зона сөзсүз. Могу столбаларчы, могу столбалар, мына стойкаларчы, бекер реклама да. Ушуну бир иштеп бербейсизби? Хотя бы өзүбүз илейлик анда. Могу карачы, мына жетим баладай да. Ушул стойкаларга бир освещение берип, бир лед экран илип, сонун кылып салбайлыбы ушул жердичи? Центр кылып койбойлукпу? Пожалуйста, ушул жерде мага лед экран коюлу. Мына расход болот, көрөсүз. Артка бир 5-6 метр жылса керек, а? Андан көп эле жылат, кызыл сызык мененчи. Мынакей, көрдүңөрбү, мынакей стол. Мына заборго чейин, мына. Мынакей, көрдүңөрбү? Мына. Баардыгы мына биздин жерде отурушат. Эми прокуратуранын талабы менен 4 миллион, 4,5 миллион акча да маалымат бергенбиз. Ай. 4,5 миллион суммасы келген, жарымын төлөгөн. Жок, алдырып эле салгылачы. Могу бүт баары алдыргыла, порядок кылалы. Бир тартипке салып алсак болбойт. Могу каягына чейин дагы эме? Границасы ушул. Ай. А кызыл сызык ичине кирет. Все, кызыл сызыгына сызып бергиле анда. Макулбу? Мына көрдүңүз, лед экран, үстүндө освещение отурсак укмуш көрүнөт да буларчы. Мынакей эски строение, көрдүңбү, Азамат? Байшевич, көрдүңүзбү мына? Мына эски строение, мына жаңы. Вот это эме турбайбы? Могу полностью тазалап сквер, түшүндүңөрбү? Мына могул жер полный. Байшевич. Жерлер иштеп кете беребиз пригородный зонада. Ооба, иштеп кете беребиз. Алар жасабайт, өзү жасап коелу. Эй, мына. Булар документтери жок чыгып Я. кеткен. Документтери жок булар. А, документтери жокпу? Мына эски строение, кара. Полный карагыла, түшүндүңөрбү? Мына документтери жокпу? Көчүрөбүз анда. Кенен экен ичичи. Либо артка жылсын, либо өзү негизи ушундай жолдун боюнда базалар кылбай эле койбойлубу? Өзү ушундай болсо чачып атайм. Мына правительственный трасса деп, коноктор келсе бүт башы, давайте запретим. Тет жака барсын. Алия кылсак деле. Эме кылдык го, баягы Көк Күмбү көчө. Ошол жака иреттеп, генплан боюнча жылдырышыбыз керек. Все, Көк Күмбүгө жылсын, айткыла анда. Көк Күмбүгө жылсын. Могун сонун кылып, эки бет кылып, бакты тигип, освещениелерди коюп, лед экрандарды коюп койсок, мына аэропорттон келип ушул жол менен кетишет. Давайте ушуну особый эме контроль кылгылачы, макулбу? Эгер биздин жер болсо, ачсын, алсын, бак кылабыз. Кандай карап. Ооба. Так, тетиягы да бар да, кара мына. Ушундан дальше. Буякта жер бар. О, бул жер море экен да буякта. Ой, кенен турбайбы жер. Карачы. Мына жер. Мына жер. Мына красный ушул экен, а? Все, кара, вообще ачылат экен андачы. Вообще красава. Все. Ушул жерден баштап до конца, до эмеге. Круговой. До круговой. Ооба. Кругойдон өтүп кетиш керек. Кругойдун да өткүзөбүз керек. Могун кара, бардак, ай, атаң көрөй. Срочно алдыргыла, могу обочинада турат. Мына көрдүң, тет жактан баштап бак кылсак, сквер кылсак. Укмуш болот да буларчы. Могун кара, чистейший бардак, э. Ай. Байшевич, сиз на контроль, сиз, Толкун, сен, Орунбек, сен, кадастр, сен, баардыгыбыз биргеликте службалар. Тет жактан баштап мону башынан баштап автовокзалга чейин полностью эки бет тазалайбыз, бак кылабыз, сквер, аллея кылабыз. Түшүндүңөрбү? Ал ар бир мыналарга, столбаларга реклама илиш керек. Реклама. Мына коноктор аэропорттон түштү, круговой менен баягы только центрге, правительственный трасса. Эртең президентибиз келет, урматтуу генералыбыз келет, калган башка жактан коноктор келет. Көрүп, жолду куугандай болсун, макулбу? Мынакей, шаар өсүп атыптыр деп катуураак иштешибиз керек. Моуну тияктан гана дагы катуураак иштеш керекпиз. Мояка, бияка отдельный группа ташташыбыз керек, отдельный группа. Кара, вообще мына бардак. Айылда жок да мындайчы, айылда жок мондайчы. Эртең конок келсе, кандай кылабыз? Уят да коноктор келсечи. Могуларды алдыргыла. Мына, көрдүңөрбү, тетиги круговойдон баштап столба турат го. Мына баягы красный линия, столбадан өзү чыкпаш керек да, туурабы? По идее, столба наракы 2 метр бияка жакындабаш керек. Мына, баардыгын алгыла, макулбу? Мына карачы, мына сквер тетиги круговойдон баштап до конца мына кетти, көрдүңбү? Кандай адилет? Шаар кылып салайлычы ушул жерди, киргенде тим эле адамдар кубанып өтүшсүн. На особый контроль здесь, на особый вообще, түшүндүңүзбү? Мутный да кире беришибизчи. Кара, мындай Ош шаарына кирип келиш мутный да. Коноктор келип кирейин десечи, мындай эме жок да, мындай бир суктана турган эчтеме жок да. Байыркы Ош шаар дегенден эчтеме жок да. Могу жерде эмелер, рекламалар жанып, освещение бар, тротуар болсо, кандай сонун болот, түшүндүңөр да? Катуураак иштеп беришибиз керек Оштун кире бериш жактарына, макулбу? Ошондо бизде Мамырова, Алишер Наваи, могу Осмонова болду да. Мына жеке менчик да, туурабы? Биз карайбыз мына жерде, именно ушул жерде. Так, теперь смотри. Мына жерге бак. Так, теперь мына жерде. ОМС. Мына жер каерге чейин, анын жери каерге чейин биздики? Все, на аренду. Арендага отургузула, төлөсүн арендасын. Арендасын төлөбөсө, нар жагын тосуп койгула, иштеп көрсүн. Түшүндүңөр да? Эч кандай каршылык жок буга. Иштесин, байысын, акчасын тапсын, но мэрияны да карап койсун. Мен бул жерде, Ошто бир мен түшүнүп калдым да. Майлуу жерлерин, этин, майлуу жерлерин, торт, сладость, баардыгын жеке менчик ишканалар жейт экен. Сөөгүн мэрия жейт экен да. Сөөгү мэрия, мусору мэрия, баардыгын, акылеттердин баары мэрия жейт экен. Сладость, эти, баардыгы жеке менчик экен. Жок, болбойт. Сөөгүн кошо жешсин. Же эт менен торту биз менен чогуу жешсин. Вот ошондо порядок болот. Мораке, Байшевич, могулар баардыгы строительный базалар, баардыгы көчөт тияка. Тияка көчөт. Могулар эмеге азыр мага карап басалы. Эгер эме болчудай болсо, могу сквер до конца алып кетебиз, аллеяны. Остановканы курдуңар. Мына кара, бул жерге троллейбус токтойт, уже аварийный ситуация создают. Могу кара, артында биздин өзүбүздүн жер турат. Мына биздин жер, мына муниципалитет. Ушуга тишиңер өтпөй силердинчи. Жок, ал бул биздин жер, биз остановканы курабыз. Буяка мондай кармашка болуш керек. Мына мондай, мына кармашка болуш керек болчу. Остановка тиягында туруш керек. Ошону жасабайсыңар, тилиңер кысык, коркосуңар. Мына ушуну тег мына базар жылгандан кийин, базар жылсын. Так, Байшевич, базар Көкүнбүйгө кетет. Түшүндүңүз да, биякта вообще строительный базар болбосун. Полностью алып койсун. Мына. Мына көрдүңүзбү? Мына остановка мыяка жылат, мына кармашек болот мына. Мондай келет, остановка токтойт, дальше кете берет. Түшүндүңүзбү? Все, давайте, исполняйте. Булар баардыгы старомодный да освещениелерчи. Ушул жерди дагы иштөө беришибиз керек. Ушул жерди дагы иштөө бериш керек да. Тротуарга чейин полный иштейбиз. Баштан аяк. Ооба, могуларга мына рекламалар дейли, рекламалар дейли, бул свет побольше, светоэффектов побольше. Макулбу? Кара, уятты, шаардын кире бериши. Мына карачы. Афганистан болуп кетиптир буякчы. Бул жер жанагындай СТО экен, а? Жанагы Мерседестерди оңдойт экен. Крутой экен бул, көрдүңбү мына? Башка жака азсын мынакей. Полный антисанитария, кара. Баарын көчүрүш керек, булардын баарын. Мону тазалап, мына металлда тротуар жок, кара, бүт тосуп алыптыр тротуарды. Же лоток жок, же зеленый зона жок. Мына кара, тосуп алыптыр мынау. Алдыргыла мунун баардыгын. Мунун баарын алдыргыла. Эме гана, тротуар гана, лоток гана. Кара. Мына. Полный бардак, карачы, давайте порядок приводите, Байшуш, сами возьмитесь. Эмелерди участковый милициядан айткыла, балдарды айткыла, предписание берсин дагы, полный көчүрүш керек, карама бардакты. Болбойт, шаардын ичинде кандай авто и. Строительный базар болуш керек. Кара, полный мына антисанитария. Кара, же тротуар жок, же лоток жок, же зеленый зона жок. Вообще каяка карап атасыңар силер, мен билбейм. Полный мынакей, бул полный көчүрүш керек, түшүндүңөрбү? Пока көчкүчөктү могуларды койбосун көчөгөчү. Булардын баарын ичкериге алып кирсем, мына шифер, пыпыр, гипсокартон, мына хламды ичкериге алып кирсем, макулбу? Мону до конца бак кылып алып келишибиз керек да. Эмне деген бул стоянка, түшүнбөдүм. Эмне болгон стоянка бул? Базарбы? Өзүнчө мини базар окшойт. Бул буну тоже карагыла, документтерин. Алдырсын полностью. Могу рекламасы чыгып кеткен, көрдүңөрбү? Кара мына. Кара, же тротуар жок, же лоток жок, же зеленый зона жок, көрдүңбү мына? Олардын баарын айтыш керек мына. Эмесин карагыла. Назначениесин карагыла, жерин карагыла. Эме боло турган болсо, көрдүңбү мына? Эме жок, тротуар жок, мынакей бак жок, лоток жок, көрдүңбү? Бүт баарын карагыла, макулбу? Тетин алдырып койгула муну, өзү территориясы үстүнө койсун, мына. Үстүнө лед экран койсун монучу. Мына байрактар моягына коюп койсун мынакей. Эти булардыкы, сөөгү биздики да, кара. Мына кара, бардак мынакей, карачы. Полный антисанитария. Мына кара, базар, бардак. Мына кара, бардак мынакей. Эме боюнча ушу көчө кайсы эле, Касым? Касымбек. Касымбек көчөнүн так, сол жак жээгинде эме жайгашкан дейбизби, оң жак? Иә. Соода түйүндөрүн көчүрүү боюнча. Ооба. Эки жак тарабын тең дебейли, сол жакты десек, тигилер калып калат да. Жок, Кара Суу. Эки бетин дей бер, макулбу? Мына кара, бардак, мына полнейший бардак да, антисанитария. Могуну карачы. Эч нерсе жок, кара могуну. Могуну кара. Караң, полный антисанитария. Караң, ичини караң, мына бардак. Могуларды караң, бардак. Мен айтам го, МАП иштебейсиңер десем, таарынасыңар да, нөл да иштердечи. Могу кебетесин кара. Кай эмне болгон заправка? Кара, могу кебетесин кара, могу чаңды кара, мына кара. Могу кебетесин кара мына. Оңдобойсуңар ушуну. Кара. Бул жерде жакшынакай бак тигип оңдобойбу, кара. Могуну алдырсын мына, кара. Могуну алгыла, эмесин карагыла, ким? Азамат. Могу колонкасын алдырсын, кара, аварийный ситуация создает. Көрдүң? Тете өз жагына койсун. Могуларды алгыла, мына стеланы алгыла. Могу стеланы алып таптаза могу эме кошуп койгула. Да сегодня мне в течение дня доложите. Могу автомойканы алыш керек экен, кара. Кара, бүт бар лай бизде экен. Вообще бардак кылып салды, кара, могу лайды кара. Бүт мына грузовой машинадан чыккан лайды бүгүн жабып эле башка нерсе курсун, по назначению иштетсин. Магазин кылсын, чем другой, туурабы? Аябай проблема экен бул жерчи. Так, ананчы, могуреки үйлөрдү да оңдош керек. Мына тетигине көрдүңбү мына? Красный эмебиз. Линия застройки. Тетиги мынакей. Хан деп турбайбы? Мына буягы биздики мына, көрдүңбү мына? Мыйзамсыз курулганбы? Все, алгыла мыйзамсыз болсо. Как раз троллейбусный эмес экен да, конечный экен, э? Диспетчер пункт бар. Я. Троллейбус парктын. Анан ичинде калып кетти. Ай. Могуну алынсын мынакей. Бул жерде оңдоп бергиле. Троллейбус өзүнө айткылачы. Оңдогула, асфальт басып койгула, түшүндүңбү? Тетигилерди алгыла. Эмне болгон тиги эмелер? Эмеби? Я. Жок, могулар эмне, могу сарылар? Булар жанагы пылесос, муну алдырабыз шеф. Все, алгыла. Полный тазалагыла могуну, түшүндүңбү? Тетиги комфорт самомойка алгыла, минутканы алгыла. Так, кана диспетчиңер каякта? Ошо Эркинбаевичаңа айткын. Эртең бир аптанын ичинде могу мощный кылып мондай фасад кылып оңдосун. За свой счет. Түшүндүңбү? На контроль возьми. Зданиясын кара. Уят эле да, карачы. Кандай ушундай болсун эй? Кара, мына. Мына Сайыпжандын кейпи. Ичи сыртын Сайыпжанга айткын, түшүндүңбү? 10 күнүн ичинде за свой счет полный жасасын, ремонтун бүтүрсүн, евроремонт кылсын мондай кылып. Сыртын сары таш кылсын, могулардын эшиктерин оңдосун, иштерин оңдосун. А то Сайыпжан кетет жумуштан. Так, бүгүн канчасы? Бүгүн 23. 23-ү, так. Так, 3 мартка чейин. Түшүндүң, а? 3 мартка чейин бүтүрсүн. Мынакей сөөк, мына көрдүңбү? Алдыңбы? Этин өзү жеп, сөөгүн таштап коюптур да. Карама, жасаган. Уят эмеспи? Түшүндүң, а, Эшмамбет? Срочно жаз. Бул эмне деген здание бул? Карачы, кара. Эмне деген здание бул? Кара, мына, кара, мына кара. Мына кара. Все рушится, все валится. Кара мына. Эмне деген здание бул эми? Архитектор. Бул здание эмес. Жок, эмне деген курулуш дейм, карасаң. Ооба. Карасаң, кейпин кара. Эмне бул, келип карап койбойсуңарбы? Кандай бул? Уят эмеспи? Байшевич. Абдувалиевич, мына кара, мына здание кейпин, мына кара, что за эме? Уят эмес, шаардын центри болсун. Эмне деген комок, мына эмне деген комок? Могу эмне деген эме? Могу карачы, полный мына бардак. Нурбек. Нурбек. Могу кичине жардамдашып койчу, пожалуйста. Бул баары мап кылбайт. Бул бесполезно булар айтканычы. Так, могуну кара, полный чыгып кетиптир. Полный бардак, мына кара. Муну катуураак иштеп, эмес, Жогорудан ар жака чейин полный иштейт. Ооба. Аны эметип бериң, буларды. Порядок кылып салайлы. Тияктагылар бар экен, ал кичине обратно. Бир өтүп коелучу. Жок, до конца басып туруп, обратно басып коебуз. Ада эме экен. Так, могуларды көрдүңөрбү? Ар жака 5 метр. Так, полнейший бардак, карачы. Никому никакого дела. Тротуар жок, баарын жерге бияка ээлеп алыптыр. Эмеси, границасын коюп бериңиз. Чызып бериңиз дагы, полный могу забор до конца ар жака жылдырат. Кара, эчтеме жок, кара. Эл басканы, киши басканы жер жок. Жарайт, шеф. Мына, полный мына тияктан баштап светофордо до конца. Лоток жок экен да, көрдүңүз, же лоток жок, же тротуар жок. Же агып чыгып кете турган жери жок экен. Мына көрдүң? Мына. Эски линия застройка тетигине турат. Пескоблок. А, пескоблок турат го, э? Ооба, мына эски линия застройки. Салам алейкум. Мен шаардын мэри болом. Кечирип коюш, кирип эметип коелу, э? Мынакей. Ушундан баштап ченеп бериңиз, түшүндүңүзбү? Ар жагында капитальный строениялар бар экен, эки этаж. Кара. Тротуар жол, баягы проект. Ооба. Мынаны бизге архитектор аллеяны иштеп берсе. Кара, могуларды алдырыш керек, мына көрдүң? Мына створ. Хотя бы үйдүн створу. Я. Мына мончо жол. Ооба. Мынакей. Все болду, тазалагыла. Муниципалитеттин жериби, биздин жериби? Ну болду да, зачем муну эметип, церемония этип алар менен. Мына көрдүңөрбү? Мына. Полный алыш керек мынанын баардыгын. Кара. Полный алып. Мына могуларды алгыла, огражденияны. Бул эски строение экен, а? Курултайда барып, эски строение оңдоп берди деген. Ооба, решетканы алдырып койгон менен наркы бурчунан тош керек экен да мунучу. Могу троллейбустун линияларычы, баардыгы мынабу эмелер, столбалар красить керек экен. Анын өзү жакшы иштебейт экен алчы. Ал жакшы иштебейт экен, мен байкап эле койдум да. Жана зданиянын кебедесинен байкадым, ал иштебейт алчы. Ал иштебейт. Урматтуу жетекчилер, мынабу азыркы коюлган тапшырмалар боюнчачы ишти усиленно алып барыш керек. Усиленно. Мен билем, аякта бирөөңүн тууганың бар, тайкең бар, жээниң бар, куда сөөгүң бар. Не дай бог, урматтуу жетекчилер, ким менен бирөөңөр чай ичип отурганын көрсөң, бирөө менен, ушул жердеги хозяиндер менен капа болбогула менен. Түшүндүңөрбү? Давайте иштейбиз деп келдикпи, до конца иштеш керек. Назад пути нет уже, бүттү. Только вперед, вперед, вперед. Уже здесь шаардыктар бизди баары карап турат. Эмне жумуш жасайт экен бул депчи. Назад жол жок, бүттү уже. Только алдына кетишибиз керек. Алдына, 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 алдына. Могул жерде өтө жумуш көп. Буяк бетинде дагы оң жак, сол жак до конца катуураак иштешибиз керек. Түшүндүңөрбү? Тең көрөлү. Эми алар алынды, э? Андайынан тротуар кетет эми. Ар жагын уже башташты. Я. Жерге басабыз. Ооба, бияка басабыз да, э? Могуну кара мына. Могуну эмес, оңдосун бактарды кайтып. Бул айылда жок мындай решетка. Эй, Оштун центри. Мына. Могун кара, ай, таң көр, ай. Ай, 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 атаган атай. Могун кара. Айылда жок мындай кашаа. Кара, жок да мына, бул Оштун центри бул. Мына комокту алып, мына решеткаларды кара. Уят эле, уят эле. Оштун центри. Мынакей сиздин ишиңиз, көрдүңүзбү? Жарайт эле, жарайт дейсиз, жарайт эле, жарайт дейсиз. Кара мына, мына кара. Мына кара. Могуну алгыла. Байшевич, тет мусорду көрдүңүзбү? Нурбек, жардам берип койчу сен. Макулбу? Ушинтип анан баштап салчы балдарды. Полный генеральный уборка кылып чыккыла. Мына кара, мына карачы. Тазалап берчи, макулбу? Тап таза кылып баштап тазалап өтүп кеткиле, кара мына беспорядок, бардак. Могун кара. Коюп. Карачы. Алгыла, бүгүн срочно алгыла, түшүндүңөрбү? Толкун, Дастан, Байшевич, түшүндүңөрбү? Мына кара. Мына полный антисанитария. Бул мондай кылып бак тигип коюш керек да тиягыначы. Карачы, кандай красиво. Оны психбольница болсо карап коюп тур, кара. Могулар вообще жарабай калыптыр, бактар кара, эме. Кара, вообще жарабай калыптыр, бактарды кара. Жак срочно лоток коюш керек экен, а? Ирригациясы да вообще болбой калган. Ирригация да ноль. 2 жылдан бери айтып келем. Кара мына бардакты мына. Кара могуну алгыла, мына тазалагыла бүгүн. Эки баласы инвалид бир аял бар да. Кезинде келгенде ушундай жигил болот. Мына кара, бардак полный мына. Кара. Бул жерде бир кичине порядок кылса болобу? Я. Могу бир порядок кылса болобу бул жерде? Кандай кылса болот? Могул жерде Я. остановканы жылдырып кармашып кылалы. Ай. Ай. Киргизели. Тегерек четин благоустройство кылабыз. Кара могуну, вообще уят да мына. Кече алдырган экен, ошол бойдон калып кетиптир, кара. Тиги ыйлатса башка жерден точка бергиле. Ыйлатпагыла. Жаман ыйлайт дешеп. Не ыйлатса эми башка жерден точка бергиле да эми. Баласы көтөрүп мэрияга баргыла. Барса да эми айла жок, мен деле айтам да анда жылыныш керек. Кара эми ошо шаар үчүн эми ушуну отура бериш керекпизби? Башка жерден жер берели, точка берели. Давайте могуну алдыргыла, кара. Могуну алдыргыла, могу домду алдыргыла, кара мынакей. Могулар баардыгы мынакей кызга чыгып кеткен, кара. Могу домдун створун ачкыла, ремонтун карагыла. Фасады макулбу? Мына апаны ичке киргизгиле. Апа, ичкере кириңиз. Саламатсызбы, кандайсыз, апа? Ичкери кирип соода кылыңыз, ичкери кириңиз. Түшүндүңбү мына? Карама бардактардын баардыгын алып, мына эмне деген бардак, бул сандык бул. Мына кара. Бул эмне болгон ишти? Бул эмне деген эме бул? Түшүнбөйм. Я. Бул эмне деген бул торговый? Гриль. Ал. Алдыр. Могуну кара. Могу эмне болгон эме? Бул да грилби? Алдыргыла могуну. Антисанитария полностью, макулбу? Могулардын баарын фасадтарын оңдойбуз, э? Сен оңдоп аттың беле, ким эмжүкү сеники да? Жок, мына фасадтарын бир единый вид кылып койгула. Карачы, полнейший бардак. Ё-моё. Ушул мыналар туура эмес берилген, балдар ай. Кара. Мына дом, домдун жери. Тактап чыгасың. Тактагыла, ушуну алдырып эле жолду ачып койбойлук ушул жерде. До конца мына домду сонун кылып фасадты оңдоп туруп, мына жака тегиздеп туруп. Ал жагына бак тигип койбойлукпу? Тактап чыгасың. Я. Мына кара, бүт настройкаларды, бул вообще уят да. Мунун ичин караңыз, бардак вообще. Ушуну карап чыккылачы. Так, Аскар. Ушул боюнча айтасың, а? Так, могу жерде общежитие го дейм, э? Могу жерде Эң чоң общежитие. бул эмне, кимдин общежитиясы? Менчиктештирип алган. Могу биздин жерби? Мына биздики. Азамат, могу эмне кылса болот могу жерди? Бул жерде если доходообразующий болсо, бир нерсе Чакан сквер кылса болот ушул жер. Мыналардын эмелери жок да. Жок, бу жерге болбойт. Парковка болбойт. Биякта эл бар. Жөнөкөй Биякта. парковка кылып койсо жакшы. Жок, бул жерде Элдер койдурбайт А. бул жерге. Элдер койдурбайт. Ооба, эме, бак эле кылып коелу. Биздин жерлер дагы бар ичинде. А. Жасап берген жер ушул жер, а? Значит, могу жерди бак кылса болот экен, жигиттер. Аккуратно эме кылып туруп, ограждение кылып туруп, ичин бак кылып таштасак болот экен. Макулбу? Ушул жерди жасайлык. Сиз бак тигип бересиз, ограждениени мен жасатып берем. Макулбу? Орунбек, мынабу ар жагы стройка болуп атыр, көрдүңбү? Бияны сатайлы? А? Ооба. Олардын бүт бактарын кыйдыртып алдыртат, теп тегиз кылып тегиздетип койчу. Сонун бир линия кылып. Бу жердин өзү эмеси болсо керек булар да. План болсо керек. Бар, мына торговый бүткүн ага чейин, бирок тегиздетип, щебень. Ооба, тегизе. Ооба, могуларды алдыр, могуларды алдыр. Так, урматтуу жетекчилер, Орунбек, сен түшүндүң, а? Урматтуу жетекчилер, бүгүнкү рейдибиз бүттү. Кечээ, бүгүн дем алыш күн болчу. Дем алыш күнгө карабай иштеп атабыз. Бул шаар үчүн, жигиттер. Шаар үчүн иштеп берели. Ушунча жыл уктап келдик. Возможность келди. Иштеп, шаардын төрт жак кире беришин. Могу шаардын эң кире бериш жагы бул жак. Мынакей коноктор аэропорттон келип, буяктан келет. Кара Суу, Жалал Абадтан келсе, буяктан келет. Аэропорттон келсе, тиягына барат. То есть мына көчөдөгү жизненный артерия да. Анан ушул көчөнү эки бетин татына кылып оңдобосок, уят. Элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, МАП менен биргеликте, так, кадастр, архитектор в лице вас, уважаемый вице-мэр, баары чогуу келип туруп түшүндүрүү иштерин жүргүзгүлө. Архитектор линия застройкасынын эмесин, границасын чызып бергиле, ошо акырында предписание бергиле, жумушту баштайлык. Азыр как раз эгин тигин маал. Арча тиге турган, бак тиге турган, гүл тиге турган убакыт азыр да, азыр тигип калышыбыз керек да, эртең уже поздно болот. Азыр момент иштеп калайлык, кичине облик кылалы шаарга, макулбу? Могу жумушту на контроль өзүңүз аласыз, түшүндүңүзбү? На контроль возьмите. Жумушуңуз көбөйүп кетти. Жумушту катуураак контролдоңуз. Все, жигиттер, анда бүгүн пешинге чейин иштейбиз. Пешинди окуп, анан баня саня дем алыш. Эртең, завтра опять жумуш. Макулбу? Кана, ажеке? Ийгилик көрсөтсүн. Аллаху акбар. Все, ребята, по домам, по рабочим местам, жуунуп таранып иш пешинге чейин. Пешинге иштеп бергиле, пешинден кийин эметесиңер. Баш на контроль возьмите.